Шоу. Сусамыр тарауы. 22 май 2022 жыл. Мынаке түшөлбөй туруп калдык. Жол аппак. Мынаке. Вообще возможность жок. Машина вообще токтобой атат. Вот обочинага чыгып жүрүп зор токтодук. Мынаке мен папирон кыйшага эле туруп калдым мына. Жол вообще өлүп калды. Мынакей туугандар, Төбөшүнүн ош тарабы, жеңил машиналар туруп калган. Чыкпай эле койду тургула жолго. Муз болду же.